бизде деле ошо өлүмү табышмактуу болуп калды. Жүз атышат аябай Али түшүнбөй болду аябай мындай. Ушундай коркутуу үркүтүүлөр болуп атса баягы коррупциялык иштерди ким ачыкка чыгарат? Тегиз болду баарыбызга. Эч бирибизге жаман айткан эмес да. Апам өлгөндөн кийин телефонун ачып алып отуруп, апама кандай басым болгонун, ушул ириген чириген системаны ичинен иликтеп, анан мына элдерге жарыялай баштадым да. Ушул иш козгогон тууралуу. Аны ким козготкон, бүт баардык азыркы күнгө чейин тирүү. Жана кимдин коюн ордашканы ал киши да тирүү экен. Эгер адилеттүүлүк жүзөгө ашпаса, анда лично өзүм президентке чейин барам, Ташиевке чейин барам. Жогорку Кеңештин депутаты Кондус Кошалиевич да мунун крышасы муну калкалайт деп кече экөө чогуу түшкөн сүрөттөрүн жөнөтүп атышат. Кыздар келдим деп ошентип кеп кала дегендей эле. Эжен жаркын эле сессиябызда калды, ошо жакшы адам эле. Мынакей Камчак Кыдыршаевич айтып атпайбы? Айткыла, бийликтеги органдарга ишенгиле деп. Бирок мен мисалы бир коррупциялык элементтерди көрсөм, мен оозум менен айтсам, бирок кайра эле мага зыян тийип атса, мен мындан ары айтпайм. Арыбаңыздар достор, өзүңүздөр билгендей, билим берүү министрлигинде коррупция жана башка чуулган окуялар көп. Дал ошондой окуялардын бирин Токтогул шаардык кеңештин депутаты Нурканов Нурсултан Facebook баракчаларына байма-бай апамды жоготуп алдым, билим берүү системасынын начарлыгынан, ошолордун басымынан деп аябай ызаланып жаткан учурун өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына ушул ишти териштирүүдө биз депутаттын өзүнүн үйүнө барып, түз суроолор берип, сиздерге түз жоопторду алып берели дедик. Апаңыздын өтүп кеткенине мен кайгырып сизге көңүл айтам. Мына канча күндөн бери соц тармактарга сиз ыза менен апаңызды кысымга алынган, билим берүү системасы Токтогул районунда чириген, анын жетекчиси уруучулукка аралашкан деп жарыялап атасыз да. Өзүңүздүн оозуңуздан уксак. Окуя кандай болду эле? Сиз чындыгында апаңыз ошондой кысымга кабылды эле? Айтып берсеңиз. Мен мына апамды жоготкондо бүгүн 10-чу күн баягы ызаланып турам. Ачыгын айтканда, мен буга чейин жумуштун көптүгүнөн бул билим берүү тармагына көп деле мындай көңүл буруп басым жасаган эмесмин. Ушул апам өлгөндөн кийин телефонун ачып алып отуруп, перепискаларынан ушул апама кандай басым болгонун, ушул ириген чириген системаны ичинен иликтеп, анан мына элдерге жарыялай баштадым да. Анткени мага как депутат катары дагы, как ушул жердин кулуну катары дагы эртеңки келечек үчүн баары бир эмес. Ошондуктан баардык мындай болгон фактылар менен ушул жака күчүмдү жумшап, ушул бир адилеттүүлүккө жетип, бир эртеңки балдардын келечегине салым кошсом деп ойлоп жүрүм да. Ниетим ошол. Бул сиздин азыркы Facebook'та кайрылып аткандарыңыз ызанын же болбосо өч алуунун кандайдыр бир кыймыл аракеттери эмеспи? Жок, эгерде ыза же бир сиз айткандай болгон болсо, мен өзүңүз билесиз, мен абдан жумуштарымдагы, жеке жумуштарым абдан көп. Бул жака мен мынчалык вакыт корото энергиямды коротпойт. Анткени мен апамды уже алып келе албайм. Мен ушул соц тармакка чыгып, баягы билдирүү таратып баштагандан бери мага миңдеген мугалимдер чалып атышат. Баарынын тең ыйы, баарынын тең арманы ушунчалык толтура экен. Мен түшүндүм, ушул Токтогул районунун билим берүү башкармалыгы ирип-чирип бүтүп калыптыр. Баардыгын коркутуп, сүйлөгөндөн оозун жаап, даже комментарий жазган мугалимдерге чейин оозуңду бастырып коркутуп отурушат да. Далилдер бар. Далилдер бар. Мугалим эмес, жөнөкөй катардагы жарандагы комментарий жазып койсо, сен деген үчтеректиксиң да, сен эмнеге токтогулдуктарга кошулуп мен жамандап атасың, бир жердин суусун ичип кетип беле, бир аз чыдап турсаң, сага кызмат берет элем да деп. Бул нерсе, бул ушул билим берүү тармагындагы системдүү коррупциядан тышкары, бул трайбализмдин дагы бирде белгилери бар да. Сунун аркы эти, берки эти деп бөлүп жаргандар мына ушул башчылар өзүлөрү болуп атат. Өмүрүн, өзүнүн жашоосун ушул келечек муунга эл агартууга, билим берүүгө арнаган адам. Бир нече мектептерден окуучуларды бүтүргөн, класстарды бүтүргөн. Андан кийин мына ушул Кара Тектер айылында жок
жок жерден бала бакча уюштурган. Сарайды ремонттоп, өзүнүн кыздары менен өз колу менен шыбап, кара шыбагын агын актап, биз ушу үйдөн кер жуугуч машинадан тарта пиалага чейин ошол жака ташып ушул жерде бала бакча уюштурган. Жүрүңүз, анда эмесе мен мамамдын жетишкендиктери тууралуу сиздик электер бир аз дайынданып койгом. Ушуларны көрсөтө кетейин. Билим берүү тармагына абдан чоң салым кошту деп айтсам мен жаңылышпайм. Анткени баягы эл басын берет деп коет го. Баягы эл баалап, ушул эл агартуудагы аябай эмгектери чоң да. Мынакей сизге электер дайындап койгом. Апамдын жетишкендиктери, ардак грамоталары. Бул жерде сразу карап көрсөк, ыраазычылык кат дейт. Биздин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Кунузбек Кошалиевич ыраазычылык кат берген экен. Мынакей сиздерге да көрүнүп болсун. Талайбек Жайылов агабыз да өтүп кетти, жай жаннаттан болсун. А киши дагы ушул апамдын эмгегин баалап, ушундай ыраазычылык каттарды мына ошол эле азыркы мен кеп кылып жаткан Астра Боржиева Какеновна дагы өзүнүн ардак грамоталарын ушундайларды берип жүргөн, сыйлап жүргөн. Боржиева Астра билим берүү бөлүм башчысы өзү жумуштан алды деп айттыңыз. Бирок ошол эле убакта өзү сыйлап, ардактап, бул мыкты адам, ардактуу адам деп ушундай сыйлыктарын берип жүрүптүр да, ардак грамота турат. Ушул мамамдын эмгегин баалап жүрүшкөн, бирок бир убакытта ушундай баягы ит кубалагандай кылып эле бир момент кубалап салышты да. Ушул 2 саат эле сабагыңды берип койбойсуңбу, мени кубалап чыкпай деп ушундай жалдырап сурангандар да бар экен да. Кечинде мен батага кетип атам, кыздар эртең жок бүрсүгүнү келип калам деп эле кетти. Болду, андан кийин эле ооруп калды десек, абдан таң калып калдык да. Эми өтүп кетти. сырдуу эле болуп калды, таң калып эле калдык. Эмне болуп кетти түшүнбөй да калдык. Таң калган боюнча эле дагы деле бизде шаарда блоктурда жүргөндөй эле сезилип, азыр деле келип каларды эле. Кыздар келдим, кыздарики деп. Ошончо эле го бизге кыздарики. Geldim de ошентип келип калат дегендей эле. Тегиз отуз барыбызга эч бирибизге жаман айткан эмес да. Ооруп эме болуп атса да, биз эмете тилектен эже ооруп атат депчи могу садиктин ачылышындагы акыбалын көргөн учурда кыздар атып эле аппак костюм кийип алып, жашынакай сулуу болуп эле видеолорунда көрсөңчү, ал эжени ачык койгон жоксуңарбы, токпусуңарбы деп баарыбыздан да акыбал сурап турчу да. Үйүңөрдү шарттуусун айтып койганда сага уруксаттанда сен барып кайрып өтүрүп келип кал ишиңе деп. Мындай эметпи, жаман айтпачы да, сен мынтайсың тигиндей эч кимибиз эметпептирбиз эжени. Бизге деле ошо өлүмү табышмактуу болуп калды. Жүз атышып аябай эч. Али түшүнбөй деле аябай мындай орду, эженин орду аябай башкача экен да. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Жарык денен өткөн апам Жымпыл кызы Нуржамал Нарбаны баштадым. Жаткан жерин жайлуу кыл, Алла топурагын торкоо кыл. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Рахматка. Курандан башка айла жок эми. Курандан башка айла жок. Апам баягы өкүнгөнүм ушул апам өзүнүн урмат сыйы менен кетпей канча жылдык мээнети мындай мусорго айланып кубаланып кеткендей бир баягы сүрөт тартылып калды да. Эмнегедирчи. Ушу мамам мисалы өзүнүн сый урматы менен баягындай мектептеги бир бар өзүбүздүн нарк насил бар да. Ошол нарк насил менен жакшынакай кылып пенсияга узатышса деле болмок. Эми пенсияга узатышса деле болмок дейин десең, эми мамам жапжаш эле болчу да. Пенсияга чыга турган 58 жашта болчу. 58 жашында кетти да. Ушул мен ойлойм эми ушул мамамдын өзүнүн өмүрү ушул билимге гана салым кошпостон бул өлүмү менен дагы ушул бир токтогулдагы коррупциялык элементтерге бир салым кошуп токтотуп кетеби депчи. Максатым ошол. Иш козголгондугу тууралуу ал ошол убакта Ничке Сай айылында болуш керек, мен жаңылбасам. Мектептеги ошол соттолгондугуна байланыштуу айылдык кеңешине депутат болуп турган экен, ошол депутаттыгын тапшырган. Директор болуп иштеп турган экен, директорлугун тапшырган, ошол соттуулугун айынан да. Анан кандайдыр бир себептер менен келип эле азыр эми билим берүү башкармалыгына башчы болуп калды да. Анын кагаздары да бар. Бүт ошол иш козголгон тууралуу, аны ким козготкон, бүт баардык азыркы күнгө чейин тирүү. Жана кимдин коюн уурдашкан булар, ал киши да тирүү экен.
Булар жанагы бирөөнү салып коюшкан, анын энеси дагы тирүү. Сиз барып эртең иликтеп барып сурап көрсөңүз деле болот. Берген киши катары силерге да жоопко тартыласыңар деп аларга да мындай коркутуу үркүтүүлөр болуп атты дейм. Бирок ушундай коркутуу үркүтүүлөр болуп атса, баягы коррупциялык иштерди ким ачып, ким ачыкка чыгарат? Мынакей Камчыбек Кыдыршаевич айтып атпайбы? Айткыла, бийликтеги органдарга ишенгиле депчи. Бирок мен мисалы бир коррупциялык элементтерди көрсөм, мен оозум менен айтсам, бирок кайра эле мага зыян тийип атса, мен мындан ары айтпайм да. Туурабы? Азыр ушундай чыгат. Эми арыздарды жазып, көргөзмөлөрдү берип койдук, бирок эмне менен аяктайт көрө жатарбыз эми. Ушу бала бакчаны нөлдөн түптөгөн, ушундай сонун адам, бир институтта окуган 40 жылдык менин досумдун кайгылуу өлүмүнө капа болуп отуруп, көзүбүздүн жашы тыйыла элек. Бул жөнүндө айтайын десем, Нуржамал стенд кезинде кандай активдүү болсо, мына ишинде да активдүү болчу, агартуу системасында канча иштеди. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, ушундай начар акыбалдагы садикти да жакшынакайлуу алып барып, 13 жылдан бери ушул айылда балдарды туура тарбиялап келди. 13 жылда бир ызы-чуу чыккан эмес. Бул жерде ушул ар бир нерсеге ушул мамамдын колу тийген да. Ушул садикке келип алып азыр аябай биз дагы канча келип калдык бул жерге ушундай эстеп жүрөгүм сыздап турат да. Бирок бул жерде мебелдер абдан жаңы болчу. Эми бул жак азыр каралбай калды да, тиги жака көчүп кетти. Ошондуктан ушундай абалда. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрдүңүздөр, мына депутаттын апасы өмүр бою өмүрүн ушу мамлекеттик кызматка арнаган, бирок аягында баласы өзү айткандай эч кароосуз, сыйлоосуз, канча сыйлык алса дагы кагаздардын бетинде калып, бирок чыныгында өзү сыртка түртүлүп чыгып, ызасынан өтүп кетти деп байма-бай кайталанып атат. Сиздердин оюңуздар болсо, бул боюнча комментарийге калтыра кетиңиздер. Биз болсо дагы иликтөөлөрдү улантабыз. Мамлекеттик кызматкерге, 30 жыл иштеген мамлекеттик кызматкерге мамиле кандай болуш керек эле? Оюңуздарды комментарийге калтыра кетиңиздер. Эгер адилеттүүлүк жүзөгө ашпаса, анда лично өзүм президентке чейин барам, Ташиевке чейин барам. Мынакей балдарын баары жетим калды. Неберелерин ыйлаганын көрсөң жүрөгүң ооруйт. Айла жоктон ушуну мен айтышка вынужден болуп атам. Себеп дегенде арбак алдында, Кудай алдында өзүмдүн абийиримдин адамдык сапатын астында мен досум үчүн күрөшөм, акыр аягына чейин. Өзүңүз көрүп чыккандай мына ушул жерде биздин да мындайча айтканда балалык ушул жерде өттү. Бир жаңы бала келсе, базарга барып бир кружка, бир вилка, бир кашык баягы бир балага керектелүүчү нерселерди сап келет элек да. Ошентип куралган. Бул эми абдан азыр эскирип калды. Бул мамамдын кабинети болчу да, могу. Ушул жерге Шыкалап карап калсаңыз окшойт да. Абдан азыркы жүрөк эске түшүп кетет. Абдан өкүнүчтүү да. 1-сентябрда ошондо дал ушул жерде баягы ачылыш болуп, аябай баягы апам кубанычы койнуна батпай, аябай сүйүндү эле да. Достору, баардык тааныштарыбыз келип, мамамдын эмгегин баалап, ошол эле Боржоев Астрак Акеновна өзү келип, ушул жерден ардак грамоталарды тапшырып, бирок ошол күнү эле айтпай эле ошол приказ чыгарып кетирип койгон экен да. Бул эми мындайча айтканда баягы мамам коррупциялык система, түптөлгөн системанын катарында болбой калды да. Эч кандай мен ойлойм да, ушул акча бербей, бирок басым жасап, конокторун тостуруп жүргөн экен. Конокторун тостуртуп, чай алдыртып, счетторун төлөтүп жүргөн экен. Бирок кийинки келген директор ошол баягы мамамды кетирип, ал ушул 50 000 сомдон, 40 000 сомдон ар бир тарбиячыдан алып берип жүргөн иштери бар экен да. Мен ойлойм, ушу баягы мамам мындайча айтканда финансылык жактан бул азыркы уюшкан кылмыштуу топ деп эле айтам. Ушул топко эч кандай мындай пайда алып келбей койду окшойт. Ошондуктан баягы мамамды сүрүп чыгарып коюшту деп айта алам да. Анан өзү капаланып жүргөн, анан ошол жанагы бияка жаңы жетекчи келди дегенди укканда эле аябай маанайы түшүп, кузуп баштады. Анан скорыйга алып барып эле реанимацияга кирип, ошондо артка чыкпай калды. Мага анонимдүү келген каттар абдан көп. Менден бир тай алган,
менден мындай кылган, балдарын садикке берүүдө 10 000 сомдон ар бир балага алган учурлар бар мисалы. Аларды айт десең эле кайра эле жанагындай болуп жатпайбы? Кайра ошолорго коркутуулар болупчу. Ошон айынан эч ким буга чейин эч нерсе айтпайт экен да. Мага айтып атышат эми азыр баягы Жогорку Кеңештин депутаты Конус Кошалиевич дагы мунун крышасы, муну калкалайт деп. Бир эмес, мен ишенгим келбейт ал нерсе. Бирок бир нече маалымат келди. Кече экөө чогуу түшкөн сүрөттөрүн жөнөтүп атышат. Мисалы да, анан эми чоң адамдар калкалап турганда карапайым элдин баягы алы жетпейт экен чындыгында. Эми аракет кылып көрөбүз. Эмне менен аяктайт? Адилеттүүлүккө жетпей калсак дагы жок дегенде эртең тарых алдында, эл алдында менин жүзүм жарык болот. Достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр, өмүр бою өмүрүн ошол билим берүү тармагына өмүрүн арнап, акырында өлөр астында дагы мен жашоомдун баарын билим берүү системасына арнадым деп пост жазып өтүп кеткен Нуржамал Азимкуловнанын уулу, мына шаардык кеңештин депутаты өзүнүн оюн айтты. Сиздер болсо, пикириңиздер болсо, кошумча маалыматтарыңыздар болсо, комментарийге калтырсаңыздар болот. Андан сырткары сиздер ушул маалымат баардык Кыргызстандын булуң бурчуна тарасын десеңиздер, бөлүшүңүздөр. Анткени билим берүү системасынын баардык эле этабында дейинчи коррупциялык элементтер бар. Президент да канча какшап жүрөт, ичинен акча чогултпагыла, билим берүү системасын салым кылгыла деп. Бирок тилекке каршы райондордогу бөлүм башчылар дайыма ушунтип акча чогултуп, булардын баардыгын бир кандайдыр бир бизнеске айлантып алган. Сиздер каналдан алыстабаңыздар. Биз болсо иликтөөлөрүбүздү мындан ары да улайбыз. Сиздин ишиңизге ийгилик каалайбыз. Эми адилеттүүлүк болот деп Рахмат. үмүттөнөм. Көрүшөбүз. Рахмат болуп мырза, сиздин да иштериңизге ийгилик. Чогуу көрөшөлү. Токтогулдун келечеги бизди кайдыгер калтырбаш керек.